Арбаңыздар, урматтуу көрөрмандар жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кундуз Жолдубаева. Күндүн темасы Койташ жанжалына 4 жыл, чындыкты айта турган убакыт келди. Биздин эфирибиздин коногу Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты Рыскелди Момбеков. Рыскелди мырза, саламатсызбы? Эфирибизге кош келдиңиз. Саламатчылык. Рыскелди мырза, Рахмат. Туура 4 жыл мурун Койташ окуясы болуп, миңден ашуун тынч жаран жаракат алып, атайын Альфа кызматынын кызматкерлери жабыркап, бирөөсү каза тапкан окуяга ар кандай баа берилип келет. Коомчулукта түрдүү пикирлер айтылат да. Бул болгону эки достун терешинен келип чыккан окуя деген дагы ойлор бар. Окуянын келип чыгышынын негизги себеби эмнеде? Эми ким кандай ой калчайт, ким кандай талдайт, ким кандай сереп салат ал эми боло турган иш болчу. Негизи Койташ кооголагынын негизги максаты эле бунун башаты Батукаевден башталып атпайбы? Койташ окуясынын негизги максаты бул ошол кездеги экс-президент Алмазбек Шаршеновту суракка алып келүү эмес, аны атып келүү вазифасы жок болсо дегеле аны саясаттан чыгаруу себеп болгон деп ойлойм. Анткени көптөр талдаганда ушул Койташ окуясын эле аркы белгисин алып атпайбы? Жок, андай эмес да. Койташ окуясына чейин дагы бир топ иштер болгон. Маселен, Койташ окуясына эки жума мурун 24-нчү июлда Алмазбек Шаршенович экс-президент макамы менен Москвага расмий сапары менен барып келген. Барганда дагы Орусиянын чакыруусу менен кант авиабазасы аркылуу Москвага барган. Мына ошол нерсе өтө кыжырына тийди. Ошол кездеги президент Сооронбай Жээнбековдун мен мамлекеттин Кыргызстанда мен эме эле башка киши башкарып жатат деген сөз калбасын деп анан ушул окуя болгон. Бирок эмне үчүн 7-8 августта уюштурууну даярдашты? Муну дагы көптөр мындай сергек серип салбай жатпайбы? Анткени 9 августта Кыргызстанга Орусиянын өкмөт башчысы Дмитрий Анатольевич Медведев келип аткан. Мына ошол үчүн өзүнүн Кыргызстанда кто хозяин деген маселе турганда, бул ал окуя, ушул Койташ окуясы ошол кездеги президент Сооронбай Жээнбековдун тактикалык жактан утушу болгону менен стратегиялык жактан утулуш болгон. Ал мамлекетте Кыргызстанда жалгыз мен гана кожоюн, мен менен сүйлөшсөңөр, экс президент менен сүйлөшкөнүңөрдү токтоткула, Москвага алып келип кеткениңерди чакырып мындай кылганыңар токтоткула, мындан ары мен менен сүйлөшөсүңөр дегендей жест калтырганда, билесиздерби? А бирок андай болгон жок да. Ошондон көп өтпөй эле Москвага барбады парадка. Парадка барганда аны киргизбей койгон. Демек Кремлдин саясатташып калган. Дегеле Койташ окуясынын ошол Атамбаевдин 7 августта камакка алынарын биринчилерден мен билгенден Орусиянын атайын кызматтары билген болчу. Окуянын кандай өрчүп кетиши, ошон үчүн Алмазбек Шаршеновду Москвага чакыртып ага эскерткен болуш керек. Мындай кадамдарга барат, сизди камаганга аракет кылат, атырган жок кылганга аракет кылат деп эми баардыгы эле билишет. Алмазбек Шаршенович бирок анын көк түгүн, көк беттиген Москвага барганда дагы сүйлөшүүлөрдө ал кишинин Кыргызстанга кайтып барбашын, Кыргызстандагы мындай кырдаал курчуп кетерин, аны камакаларын, балким жок кылып саларын дагы эскерткен. Бирок Алмазбек Шаршенович болбогондо менин тарапташтарым баардыгы түрмөдө жатса, мен өзүм алып келген мураскер менин кол тийбестигимди мыйзамсыз алып жатса, анан мен эми ошол Батукаевдин иши боюнча камакканымда суракка чакыртып жатса деп туруп, анан баардыгы түрмөдө отурса, анан мен кантип ушул Россияда отурмак элем? Чем мен Сочиде дачада отурганча Сокенин түрмөсүндө отурганым артык деп өзү болбой келип өзү ушул жолду тандап алды да. А бирок кандай болгон күндө дагы Койташ окуясы бул пастыктын,
kastıktın, satkındıktın, çıkınçılıktın simbolu katarı Kırgız tarihinde kalat jana kala beret. Köptögön jıldarga bul sabak bolot. Degele Kırgız sayasatındagı bul ötö bir опурталдуу. Bunu айтпай койташ окуясы. Бул койташ окуясы эмес, бул койташ коогалаңы. Күтүлбөгөн жерден чыккан. Мен айта турган нерсем ушул да, эми кандай болгон күндө дене булга барбаш керек болчу, бирок эң негизги башаты да бул Батыкаевдин иши болгон да. Батыкаевдин иши бул койташ окуясын башаты. Ошол аркылуу президенттин макамын алды. Бул макамын кол тибестигин алганда бул Атамбаевди биринчиден басынтуу болгон, экинчиден багынтуу болгон. Аны басынтып тергөөгө чакырып дайнек кылат деген, бирок ал киши ага барган жок. Басынган да жок, багынган да жок. Анан ошону шылтоо кылып туруп, анан штурм менен алып келип туруп камаган. Да мындайча айтканда бийлик бизде кош бийлик деген жок, бизде бош бийлик деген жок. Мамлекетте жалгыз гана мен башкарышым керек, менин сөзүм болуш керек деген нерсеге көргөзөм деген аракет болгондо, анан кийин ага дагы баш ийбей жаткандан кийин анан биротоло Атамбаевди жок кылуу аракети болгон. Мен буга чейин да айткам, азыр деле айтам, атайын кызматтын адамдар деле билет, генералдарым көптөрү билет. Койташ окуясында 7-синдеги штурм оңунан чыкпай калгандан кийин 8-синде Атамбаевди 7-синде алып келүү болгон. Ал эми 8-синде Атамбаевди атып келүү болгон, буйрук болгон. Аны бардыгы эле билишет. Эртеби кечпи бул боюнча ким команда бергенин, ким баш тартканын бардыгы түкпө чачып айтып берет. Ал күндөрдө келет. Ошо экс-президент Алмазбек Атамбаевди баягы Койташтагы үйүнөн оңой эле алып кетүүнүн жолдору болгон. Бирок УКМК дал ошо эл көп чогулган убакта курал менен бастырып кирип штурмга барып провокация кылгандай түр калтырганда, ал ошол кезде УКМКнын төрагасы Орозбек Окумбаевдин баягы кыска комментарийин азыр көңүлүңүздөрдү курсак кандай суроо болот? Азаттыктан Тосун Шамет. Бул операцияны же болсо кармоодо айкастар ошонун жүрүшү жөнүндө президент билет беле? Ал президент естественно пять вариантов, которые были представлены нашим штабом. Я как главнокомандующему доложил уважаемому Сооронбаевичу Олеговичу, что есть вот такие моменты, и мы должны их решать в правовом поле. Я открыто хочу сказать, что Сооронбаевич Олегович дал жесткое, конкретное указание. Нарыскелде мырза, Орозбек Окумбаев ушу ачык эле айтып жатпайбы, беш вариант болгон, бирок ошо Сооронбай Жээнбеков эң катуу буйрук берди депчи. Анан азыр ушу сиз дагы айтып кеттиңиз ушул маселени, Атамбаевди чын эле баягы суракка алып келүү эмес, анын көзүн тазалоону көздөшкөн деген пикирлер айтылат да. Анан сиз дагы айтып кеттиңиз азыр ошондой болгон деп, мына Жээнбеков өзү ушуга буйрук берди деп атат. Демек Жээнбеков өзү буга кызыктар болуп өзү ошого буйрук берген болуп атат э. Бул окуядан арадан эми 4 жыл өтүп кетти, бирок 7 августта Сооронбай Шарипович ошол күнү ошол убакта ысык көлдө болсо керек эле. Мен дагы ысык көлдө болчумун, саясатчылардын баардыгы эле жайкы каникулда жүрүшкөн. Биринчи иш оңунан чыкпай калгандан кийин в срочном порядке президент оңуна чыкпай калып оңунан чыкпай калгандан кийин президент шашылыш түрдө Бишкекке келип туруп, коопсуздук кеңешинин өзүнүн генералдары менен кеңешме өткөрүп туруп, анткени эмне үчүн президент ал жакта болчу? Анткени мен жана да айтып кетпедимби? Анткени ошол 9 августта Чолпон Ата шаарында Евразиястын кеңешмесинин, Мешправтын кеңешмеси өтмөк дагы, Орусиянын өкмөт башчысы Дмитрий Анатольевич Медведев келмек. Анан 7 августта булар барымтада калып, мындай Атамбаевди алып келе албай шылдык болгондон кийин ошондой кадам барган, 7 күнү кечинде чечим кабыл алышкан, 8-синде ушундай кыласыңар деп, керек болсо алып келе албасыңар анда атып келе аласыңар дегендери болгон. Мен билгенден мен бирок уктум кийин буну чындыгы чыгат болуш керек да, Орозбек Найманович буга каршы болгон болсо керек эле да, кийин угуп жүрөм ал киши буну колдогон эмес депчи. Ошон үчүн биринчи күнү
7 августта спецназ ГКМ-нын балдары барган болсо, 2-чи 8 августта ички иштер министри Кашкар Жунушалиевдин жоопкерчилиги болгондо, силер кыла албаганды мен кылдым деп эми бардыгысы билесиз да. Негизги ички иштер министрлиги Атамбаевди жанагы камакка алганда алып келди. Ошондо болгондо, а бирок кайсы бир гана нерселер тоскоолдук кылып койгон, аны алып келгенде өздөрү деле кызыктар эмес болчу, аны атып келгенге кызыктар болушканда. А бирок бир чети ошол маалыматты жеткиргендиги үчүн генерал Курсан Асановдун айыптын тагылыштагы ошол себеп болушу керек деп ойлойм. Анан Альфа Атайынын кызматынын командирин орун басары ошо Үсөнбек Ниязбековдун өлүмү дагы бир күмөндөрдү жаратат да. Кылмыш ишинде бүт экспертизаны бурмалап жазашып, ошо Ниязбеков Атамбаевдин СВГсынан каза тапкан деп экс-президентке киши өлтүрүү беренесин тагып жатышат да. Бирок Атайын түзүлгөн комиссиянын ишинин жүрүшүндө Орозбек Опунбаев таптакыр башка маалымат берген да. Азыр ошо аудиону уксак, андан кийин анан суроого өтөлү. Мен ойлодум эле, биринчи киргенде ошо жанагы жерден атып койду СВД менен деп. СВДнын күчү дагы жетет, теши дагы кетет. Андай болгон жок, андай болгон жок. Демек ал жактан аткан болгон жок, туурабы? Должны исключить тогда. Туура. Для справедливости. Эгерде бул жактан силерден болсо, силердин оңор башкача кетмек. Я тоже должен исключить. Туура. Туурабы? Туура. Демек откуда тогда третий СВД появился, второй? СВД АК-74. Сетал автомат сизге айтып койдум. Ал кимдеги болгон? Алардан? Ошо балдардан тартып алган бир автомат. Ошо ошолдон. Они числится у вас, да? Да. Мына азыр ушул атайын түзүлгөн комиссиянын ишин жүрүшүндөгү болгон баягы аудиону уктук. Анын ошол комиссиянын мүчөсү болуп, ошол Атамбаевка таарынган баягы жеке таарынычтары бар, ошол кезде бийликтин камчысын чаап жүргөн адамдар кирген. Комиссиянын корутундусу акыйкат деп канчалык деңгээлде айта алабыз да? Алар ошол кезде бүт жоопкерчиликтин баарын экс-президент Атамбаевка оодарып коюшкан да. Ал эми бийликтин жоопкерчилиги дагы каралган эмес. Туура. Негизи эки комиссия түзүлгөн. Жогорку кеңеште дагы парламенттик комиссия түзүлгөн, анан коомдук комиссия түзүлүп, бирок эки комиссияны тең ак үйдүн адамдары өздөрү түзүп, өздөрү башкарып, өздөрү сунуш берип, өздөрү жумуш берип турушканын көрүнө турбайбы? Эми Исмаил Исаковдун бул нерсеси негизги ролду ойнош керек болчу да. Бул жаңыдан ачылган жагдай эмес, бул иштин ичиндеги жагдай да. Снайперская винтовка Драгунова атпайбы СВД? СВД менен жанагындай аралык атканда тешип кетпейт, жулуп кетет. Эми бардыгысы мылтык атып жүрөсүз да, СВДнын кандай күчү бар экенин билесиз. Анан ошондой бир үйдүн ичинде атканда ал арка жагын жулуп кетмек, омуртка сомурткалардын баарын сындырып килейген ой калтырмак болчу да. Бул биринчиден, а экинчиден ошол Атамбаев үстүндө бункерде деп атат. Ал эми ок тийген ошол Альфанын командири биринчи ташты болосо, анан кантип тийиши мүмкүн эле ошол жерде? Бунун баардыгы жомок да. Деги эле Койташ окуясы боюнча козголгон кылмыш иши бул укуктук талаадан чыгып кеткен, саясатташкан, соодалашкан эле иш. Мына 4 жыл болду. 4 жыл болду. Эгерде ошол Койташ окуясы менен айыпталган адамдардын кыймыл аракетинде кылмыштын курамы бар болсо, эбак эле өздөрү каалаган өкүмдү чыгарып кесип коймак дагы коомчулукка жарыя кылмак. Мынакей далилдүү документтер менен тастыкталды күнөөлөр депчи. Эмне үчүн бүгүнкү күнгө чейин сот улангандан уланып келатат? Анткени соттун уланышы ана көп тоскоолдуктар жаралды. Биринчиден Батукаевдин иши мунун башаты болчу. Батукаевдин иши жокко чыккандан кийин Койташ боюнчагы сот иштери жокко чыгат. Анткени эмне үчүн Батукаевдин ишини боюнча Атамбаев айып тагып, анан кийин аны алып келүүгө аракет кылышкан, анан 3 жолу чакырсак да келбей койду, анан кийин атайын штурм менен алып келдик деп атпайбы? Бирок Атамбаев айтты да, тергөө менен кызматташпай эле, мен айттым да, мен кызматташам, мага
advokatı Sergey Slatov'u yönetti, maga oşu sorularını versin, men oşu sorularına cevap verim dedi. Oşun sizler bolmak mı? Anan giyin ayt, jok, tergöyçü şu jakalı gelip durup, men şu jadınla ne mağla, men eme Alparganınar uyat, men degen ex-president degen makam var, anı dağı mıyzam saldınar, mıyzam artıqa iştive, sizler hukuktu taladan çıkıp ettiğiniz, hukuk talaga girgile de, al mıyzamdı talap kılıp durdu da, anan Koytaş okuyasında ayıp tağlandı ayıp atmay mı? Birlikte küç menen basıp hareket kılgan dep çoğay. Birlik barıp dur tigin üyine gir atmay mı? Alacaktı Koytaş tağlar barıp akülge girgen jok. Kayaktan kayakkaş durum bu oladı. Masele hoş olacaktı da. Anan bu degele Koytaş okuyasının Batık Kayıf'tın birle öngüttün alt karış gerek de. Bu Atambayev'te toluk kandu birlikten acıratı bulgun. Andan giyin. Anı acırat albağandan giyin. Bir jılga sozulup ketkenden giyin. Yerler alık mamilelerden bağırdığı taptakır turup kalgandan giyin. Ekonomika jılbay kalgandan giyin. Anı jaşoodan acıratı bulgun. Birinci anı mınday birlikten acıratıp, alıstatıp, mınday kiyilik işini toktotturup, meeting, setting, anın kritikalarının barını toktotturup, hem mınday bağıntaus, basıntaus degen de. Al bol boğandan anan giyin, manı bir türlü jok kulu hareket olgun da. Kandır bulgun günde de Koytaş okuyasında oşol janagı azır bir 20 çakta adam ayıp koyup bunun arasında sen dorsun bunda soşolorgo ayıp tağıp durup ana ken şular da birlikte küç menen basıp olgan anan adamdardı barınta kalgan jatı bey gülkün gelet de gülkün gelet de muşuğa kim işenet ayrımdar işen otpay boşunda bolgon eken tingde bolup kela çeme 3 ayılğa barıntağa tüşüp kalgan alfa deb aysak bolu kuraldı dazuba barış ordu spes nas ana gen oşol 3 ay kantip alar kuralstandırıp anan barıntağa tüşüp kaldı anan oşol ayıp tabat sizler alfa kızmatkerden barıntağa alğansınlar dep şey kep alardın barıntağa alganında emes kep alardın barıntada kalganında oşolorda barıntada kalıp kalgan üçün alardı jibergen adamlardan jawapkarlık karalış kerek de emne üçün alar kalıp kaldı emne üçün alar atayın operasyonu nemol kaldı üzgütü küçülattı. Buna hoşluğa kılmış hoşkoşkan. Ama ikinciden ait atmayı bu bir 83 hukuk korgu organ adamları jarakat aldı de Koytaş'ta. Mindegen adam 2000'e yakın adamları jarakat aldı. Alardın bardığın jabırlanı üstüde tavuk hoşluğa doşunda avalga kirptir kılgan asker adamlarına küçüktürlerine kılmışı kozgoş kerek böyle. Kozgoş kerek bolsa da. Özgöç öndürüşkü bölüp koyup alardı da karasa kalıstık bölmek de. Jok bir tarat böyle Jurat pe bir gana Atambayevtin taraftaştarı şu Koytaş okuyasında güneri depçe. Ay ikinci taraftın ne? Güneşi yok bu. Je ölgen adamlar yok bu. Bar da bolgun da. Bu çındıktın bardı aylı çıkart. Ertevi geçme. Alar çıkar alba koydu. 4 yıldan beri çıkar alba yatar. Hiç çıkara da albay. Koytaş monşa tap takır başka nuka burulup etken. Bu neme menimçe başı sayasatlaşıp etken ayağı sodalaşıp ettik o deyim. Kandaya bulgun günde dağı Koytaş koğalanı bu özünçe bir Kırgızstan'ın tarihinde özgöçe bir çok sayısı ordu var işbrottan kene ne ötkündüle Feliş Aşambayç Kulov'tun aksakal bizim sayısatçı aittı da Batıkayev işi boyunca dağı tuğra mes bolgun kerek bolsa meni çakırsın men kuyu katar ötkörüge dayardım dedi. Мына жаңдан ачылган жагдайды ушуна айтат. Жаңдан ачылган жагдайды ушуна айтат. Ал жерде барысы билчи. Сонун башарчы өздөрү билчи. Ал Атахановдун атайын спецоперация сочу. Ага Алмазбек Шаршенович деген айткан да, "Эй, мыйзам чегинде болсаң өзүңөр чечип, өзүңөр кылуу ишке ашыра бергиле" деген эле команда берген да. Анан Батыкаевди бошоткула, тигинде мында чей Атамбаев Батыкаевди бошотто турган болсо, 24 кишини уара кылбай эле Pemil oytet koysa olup böyle. Advokatından arızını aldırtıp böyle buna den soluğunu açarlap kaldırdık koyup cekke joker alsa olup böyle azı dene kança dene kişilerde Pemil oytet görüştü. Oşunda gülüp koysa dene mümkünçülük barile de. Buna uşul ceden özünü görüntürmeyip. Algışağa kızıklara bol boğunun. Batı kayıftın mı? Zaten bol boyuyla oşul Atambayev'in taraftaşlarının bağırdığın oşul işmenin айыпқа мысалы Динара Сағымбаева ішкі мұсырмақыл табалдыш Беркут Зарыл Беркут бардығына қылмышын қозғап тұрып анан Атамбаевқа көрсетпе бересің деді да мына ұшында деші бірақ бір дағы көрсетпе берген жоқ та мен тегі абақта отырып жүргенде де сұраған мал кіші айтқан шы бір ғана
тиги Атахановдун мындай тапкыр сочна ставка кылган жөнүндө айтып бергенде, эми Батыкаевдин ишин баарыбыз эле билчүбүз. Ал жерде коррупция боюнча 319 менен кылмыш иши козгонду. Ал жерде коррупция деген бул мамлекетке бир чоң зыян келиш керек болчу да. Ал жерден бир сомдук да зыян келген эмес да. Ушул жок болчу да. Экинчи потерпевший сторонада жок болчу да. Жабырлануучу киши да жок болчу да. Зыян тартуучу нерсе да жок болчу да. Ал Батыкаев иши мына сынды. Этеги келип туруп мына азыркы бийликтин угунда Батыкаев ишин жогорку сот жокко чыгарып туруп, аны абактан чыгарып туруп, дарылануга жөнөттү. Дал ушундай болуп туруп, мезгил келет, койтош иши дагы сынып туруп, кайра карауга жөнөтүлөт. Ошо жакында эле интернет айдыңында көптөн бери көрүнбөй кеткен мурдагы президент Сооронбай Жээнбековдун видеосу тарап, коомчулукта бир талкуу жаратты да, азыр ошо кыска видеону көрсөк. Урматтуу Кудайга Азиза, урматтуу Улангек, Узар, урматтуу Куда, Кудагы Кудалар, тойлор той кутту болсун, тойлор той болсун. Шундай жакшылыктар, бул жакшылыктар ээрчип келе берсин. Мына бүгүн мен дагы контракт шундай. Сооронбай Жээнбековдун жоопко жоопкерчилиги тууралуу ошол эле Койтош окуясында, ошол эле октябрь окуяларындагы жоопкерчилиги тууралуу коомчулукта түрдүү кептер айтылып келет. Анан ырымдалган президенттин жоопко тартылбай жатышынын себеби эмнеде? Себеби мунун бардыгы эле бизде чын айтканда азыр укук талаадан чыгып кетпедик. Маселе бир нерсени айтайынчы мен кундусундай да Атамбаевга болгон Батыкаев боюнча айып жокко чыгарылды да, бузулду. Демек Атамбаевга кайтадан экс президент статусу кайтарылып бериш керек да. Мына ушул кылмыш ишинин алкагында аны ажыраткан. Мен ал кезде депутат элем да, жогорку кеңешке Атамбаевди экс президент макамынан ажыратууга негиз болгон эмне дегенде, Батыкаев боюнча кылмышка тиешеси бар деген. Демек ал боюнча өкүм чыккан, өкүм бузулду. Өкүм бузулган деген ал кайра калууна келиш керек да. Конституциялык сот анда экс президент деген макамын кайтарып берип, ага мурункудай эле охрана, күзөттү кайтарып бериш кажет беле? Кажет болчу. Бул бир маселе. Экинчиден Сооронбай Жээнбековдун азыркы алып жүргөн экс президент деген макамындагы мыйзамсыз да. А эмнеге мыйзамсыз? Он атрышон должности. Мисалы, ал мөөнөттө этене чыккан жок. Аны эл шайлаган менен эл кубалады да. Ал өзүнүн мөөнөтүн этегине чыккан калгандан кийин ага экс президент деген макам берилбеш керек болчу. Экс президент бара макам деген ал мындай ырымдалып бериле турган мамлекеттик сыйлык катары эмес, же болбосо бир жеңилдик эмес да. Ал президенттин мөөнөтүн күткөндөн кийин ал ошондо конституциялык закон бар. Ошого гана ээ боло алат да. Анан кийин буну биз ырымдап койдукмындайчу. Бүгүнкү күнгө чейин анын экс президент макамын алып жүргөнү мыйзамсыз. Менин пикиримде да булар канча кайсы мыйзамга такап буну экс президент деп атап жүрүшөт. А чыныгы бизде экс президент экөө эле. Бул Отунбаева менен Атамбаев, алар экөө тең шайлоо менен келип шайлоо менен кетти да. Тынчтык жол менен өткөрүп берди да, а булар өткөргөн жок да. А булар өткөргөн жок, булар төңкөрүп кетти да. Мына келип ушунда. А бирок кандай болгон күндө дагы Койтош окуясы боюнча, октябрь окуясы боюнча кайтыш болгон адамдар, мамлекетке келтирилген зыяндар бар, деги эле экономикага келтирилген зыяндар бар, деги эле кыргыздын мамлекетке да чоң зыян келтирди да. Ал боюнча Сооронбай Шарипович эртеби кечпи жооп берет. Ал эми азыр тойдо сүйлөйбү, ойдо сүйлөйбү, тоодо сүйлөйбү, бойдо сүйлөйбү, сүйлөй берет. Бирок кийин мезгил келгенде, тарых кайтарып келгенде ал тергөөдө да сүйлөйт. Анткени андай болбосо Койтош окуясына мындай баа берилбесе, анда мындай канча деген адамдар жабыркады, канча деген азап тартты, адамдардын өмүрү үзүлдү, анан кантип эле ушундай нерсеге көз жумуп койгон болот? Ага көз жумуп кое албайт. Бийлик көз жумуп койгондо деле тарых көзүн жумбайт. Эртеби кечпи тарых өз басын берет.
Ушу койтошок ясоонун азыр жана кылмыш иши бир тараптуу тергелип, анан соттук териштирүүсү өзүңүз айтканда 4 жылдан бери болуп атат, ушу 2020 жылдын март айынан беричи. Анан создуктурулган соттун ыры жана чырына сиз кичине токтоло кеттиңиз ушу баягы. Айыптоочулардын күнөөсү жок, бир тараптуу тергелген депчи, качандыр бул бир аягы чыкпай, аягы көрүнбөгөн иш деп. Анан бирок ушул азыр бийликтин бул ишти создуктуруп шашпай жатышкандыгынын негизги себеби эмнеде? Дагы эле Атамбаев баягы саясий күчкө ээби? Ушу Атамбаевди бир кармап туралы бир укурук салып деген маанини билдиреби? Ушу тарапташтарын Атамбаевди башкылып ушу иш менен кармап туралы деген маанини түйүндүрбайбы? Мен жана бир айтып кеттим, башы саясатка аягы мода эмес соодага айланып кетти депчи. Мына Батыкаевдин иши ушул башатолго, Кайташокасы башатолго, Батыкаев ишинен жогорку сот 14-нчү февралда жок болду да. Андан бери 6 ай өттү. А эмне үчүн ошол боюнча иш-чаралар өткөрүлбөйт? Эмне үчүн кайра эгер пресмотрга кеткен болсо кандайдыр бир аракеттер болуш керек да? Мунун баардыгы эмнени бул күтүп турган иш эмес да, бул күтүп турган иш. Атамбаевдин дарыланып чыкса андан кийин бул ишти жылат депчи. Мындайча айтканда бул соодага айланып кетпеди. Жанагы Атамбаев Алмазбек Шаршанович деле эки гана нерсе менен айтканын эсинде да мененчи. Ошо тиги анын негизги боштондукка чыгышына же болбосо дарыланып келишине эки кепилдик берген. Эки кепилдиги бар. Ошол кепилдиктердин бири ушул ишке байланыштуу болушу керек. Анда эле ал өзү мындай табышмактуу кылып айтып кетпеди. А мен бирок билем эмне иштер экенинчи. Эмне иштер экенин мен билем. Андыктан эртеби кечпи бул койтош окуясы деле сот деле бул аягына чейин жетип тынбайт. Бул сына турган иш, тына турган иш эмес. Эртеби кеч болот. Мына ошол бир гана ошол кишинин себепчиси ошол гана киши болот. Атамбаевга байланыштуу иштердин бардыгы ал кишинин мындан аркы саясатына байланыштуу болот. Эгер ал саясатка кайра келем деп же бир кандайдыр аракеттер кыла турган болсо, анда бул аракеттер да башталат. Ошон үчүн баардыгын мындай токтотуп карап турушат да, ал кишинин кыймыл аракетине, саясаттагы аракеттерине жараша болот деп ойлоп турам да. Саясаттагы аракет кандай болот ошо Алмазбек Атамбаевдин? Ал кайра саясатка кайтып келүү эми ден соолугуна баштагы ден соолугуна кайтып келсе, баштагы саясатына кайтып келеби же келбейби? Анан ал Кыргызстанга келип алтырып кандай кыймыл аракеттерди кылат? Мындай баягы өч алуу аракеттер болобу, же болбосо бийликке мындай же болбосо жөн эле мындай мен эми ушул бойдон саясаттан кеттим деген кеттим, экинчи кайрылып келбейм дегендей бир билдирүү жасаса деген гана нерсени күтүп турат да. Бирок ал киши өзү кетеринде айтпады, мен саясатка келейин деген оюм жок, бирок өздөрү эле мени мажбурлап койбосо деп туруп мындай жыландын башын кылтыйтып чыгарып кетпеди. Мына ошол сөздөн булар чоочулуктап турушат. Ай ачык айткан жок, аягына чейин айткан жок, ай бунун дагы бир кайрылып келе турган ою бар экен, биз турганда муну кармап туралы, бүтүрбөй туралы, күтүп туралы деген эле кеп да. Демек жыйынтыктап айтканда Атамбаев дагы деле саясий күчкө ээ, дагы деле анын ролу чоң. Биз каалайбызбы, каалабайбызбы Атамбаевди саясаттан чыгарып салуу же болбосо таптакыр мүмкүн эмес. Ал бир баягы танкта карап турган, аны карап турушат. Бул атабы же атпайбы депчи, баарды чочуткап турушат. Анткени ал кыргыз саясатындагы чоң орду бар саясатчы. Анын бир гана кыргыз саясатында эмес, эл аралык саясатта дагы деңгээли жогорку саясатчы. Анан азыркыдай кырдаалда, алпурушка заманда, азыркыдай дүйнөлүк экономикалык оор кырдаалда анын азыркы бүгүнкү күндөгү биздин Кыргызстандагы кырдаалда аны
эңсегендер, аны эстегендер аябай арыгып барат байбы. Анан бул дагы абдан чочутуп атат да. Бул дагы эбепке себеп болуп туруп, азыр эле ачык эле айтат байбы, ошол 6 жылда жакшы эмне болгон экен бе? Кошуналар мындай баш көтөргөн эмес эле, экономикасы мындай эле деген сөздөр көп айтылып жазылып жатпайбы? Мына ушулардын баардыгы чочутуп турат да. Анткени ал кишини кайта саясатка келип калбайбы дегендей чакырыктарды тыштап атпайбы, болбой эле. Анан албетте коркот. Ал кишинин кайта саясатка келишин бийлик каалабайт. Жыйынтыктап айтканда, бул анын кайтып келиши же келбеши же кийинки саясий баягы окуялар кандай өөрчүйт, бул бийликтин өзүнөн эле көз каранды. Ошо жана Атамбаев өзү деле айтчу, негизи революцияны бийлик өзү эле кылат депчи. Демек бийлик өзү акыл болчап иш алып барыш керек. Ошол эле коомчулуктун пикири менен эсептешип дегендей, саясатчылардын баягы саясий топтордун, граждандык коомдун дегендей. Анда ошо бүгүнкү эфирибизди жыйынтыктаганга убакыт келди. Рыскелдиев мырза, сизге маегиңизге рахмат. Ушул маңыздуу жана маанилүү маек болду. Көрөрмандар жана угармандар, бизден алыстабаңыздар. Арча медиа күндүн актуалдуу темалары менен эфирге чыгып турмакчы. Рыскелдиев мырза, саламатта алыңыз. Көрөрмандар, угармандар, көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.